Урматтуу президент мырза, сиздин түздөн түз буйругуңуз менен камакка алынган кемпир-абатчылардын кылмыш иши одоно мыйзам бузуу менен аяктады. Эч кандай далили жок камакта жатканыбыз аз келгенсип мурда болуп көрбөгөндөй процессуалдык укук бузуулар орун алды. Кыргыз Республикасынын КЖПКнын 253-беренесинин 2-пунктуна ылайык айыпталуучу жана адвокат документтерин көчүрмөсүн алууга укуктуу. Тилекке каршы бир дагы айыпталуучуга жана адвокатка документтерин көчүрмөсүн алууга уруксат берген жок, жок дегенде айыптоо токтомунун көчүрмөсүн берген жок. Кыргыз Республикасынын КЖПКнын 263-беренесинин 1-пунктуна ылайык айыптоо актысын айыпталуучуга прокурор тапшырат жана айыптоо актысы айыпталуучуга толугу менен берилет. Тилекке каршы 3 томдон турган айыптоо актысын кыскартылган копиясы тергөө тарабынан берилери айтылды. Ушул эле беренинин 1-пунктунда прокурорлор айыпталуучулардын өтүнүчкө жооп берет деген норма бар. Прокурорлорго келтирилген айрым айыпталуучулардын өтүнүчүнө жооп берилген жок. Кыргыз Республикасынын КЧПКнын 256-беренесинин 6-пунктунда кылмыш иши айыпталуучулардын бөгөт коюу чарасынын мөөнөтү аяктаганга чейин 10 сутка мурда прокурорго берилиши керек болчу. Биздин иш боюнча бөгөт коюу чарасы 5 күндөн кийин аяктайт. Биз айыптоо актын ала элекпиз, иш сотко кете элек. Өзүңөр жазган КЖПК нормаларын тергөөчүлөр жана прокурорлор аткарбай жатышат. Мыйзамсыз камакта жаткан кемпир абатчылар. 15 июнь 2023 жыл.